Салам достор. Бүгүн биз сиздер менен Айдана Бектурган кызы аталышындагы жеке өзүмдүн каналымдан саламдашып жатам. Менде чындыгында сиздерге айта турган өтө көп маалымат бар десем болот. Мына ошол нерсени окуган, билгендеримди буга чейин ойлоп көрсөм эч кимге айтпайт экенмин да. Бул нерсе практика жүзүндө болбосо, ал мага дагы пайдасын бербейт. Мага пайдасын бербеген аз келгенсип, башка бирөөгө дагы айтпаганым бул өтө чоң туура эмес нерсе деп билем. Мына ошондуктан сиздерге дагы бөлүшүп турууну туура чечтим. Туура кабыл аласыздар деген тилектемин. Андыктан бүгүн биз сиздер менен адам өзүн өзү өстүрүү туурасында, өзү менен өзү иштөө туурасында маек куралы деп бүгүнкү эфирди баштаган учурубуз. Анда эмесе негизи эле адам өзүн өзү өстүрүүнүн мааниси канчалык деңгээлде? Мына ушул суроого жооп табалы сиздер менен. Негизи эле керекпи? Биз өзүбүздү өзүбүз өстүрүп, өзүбүз менен өзүбүз иштөөнүн кажети канчалык деген суроо болушу мүмкүн. Бул өтө маанилүү экенин бүгүнкү күнгө чейин канчалаган китептерде мына ушул нерсени бир чоң роман окуйсуңбу, чоң пьеса окуйсуңбу, көркөм чыгарма окуйсуңбу, же болбосо психологиялык китеп окуйсуңбу, мына ошонун баардыгында эле адам өзү менен өзү иштегенде гана ийгиликке жетет жана ошол нерсени кармап тура алат деген жоопту алып келебиз. Бул нерсеге эч кандай күмөнүбүз дагы жок. Ошондуктан бир хикая эсиме келет. Ушул хикаяны сиздерге айтып берейин. Негизи эле баардыгыбыз жараткандан тилейбиз. Жакшы нерсеге жетсем, ийгиликке жетсем, бай болсом, баардыгы болсо, бактылуу жашасам деп кыялданабыз. Ал бирок биздин жаныбызда, колубузда турганын көп элесибизге ала бербейбиз. Макулсуздарбы? Мен макулмун. Негизи ар дайым кыялыбызда болгон нерсе, Кудайдан тилеген нерсебиз бул сөзсүз түрдө орундалат экен. Ал нерсени кармап калыш, ал биздин өзүбүздүн жеке көйгөйүбүзгө кирип калат. Ошондуктан өзүбүз ошол нерсени берерине ишенебиз, берген учурга даяр болуп турушубуз керек. Хикая демекчи, башкага кетпей, хикая жөнүндө айтайын. Бир инсан Кудайдан тиленет. Мен дүйнөнү башкарсам, империяны башкарсам деп өзүн ушундай элестетип Кудайдан тиленет. Бул тилеги орундалып, өзү император болот экен. А бирок империяны көпкө башкара албайт. Ошол бийликтен түшүп, андан кийин Кудайдан тиленет. Эмне үчүн мен башкара алган жокмун? Мен жок дегенде мамлекет башкарсам дейт. Мамлекетти дагы баягы эле жагдай башкара албайт. Андан соң жок дегенде район башкарсам дейт. Районду да башкара албайт. Мына ошентип отуруп, чакан айылга келет. Айылды да башкарсам, мен колумдан келет деп эмнегедир өзүнө ишеничи өтө чоң болгон болот. Мындай инсандар арабызда көп да турабы? Өзүбүзгө ишенимибиз, мындайча айтканда амбициябыз чоң, бирок ошого мен даярмынбы, ошого колумдан келеби деген суроолор, ошол нерсени көтөрө аламбы деген суроолор өзүбүзгө көп бере бербейт экенбиз да. Мына ошондуктан бүгүнкү учурда дагы көп көрөсүздөр. Даяр эмес инсандар көп арабызда. Өзүнүн кызматына, өзүнүн даражасына, өзүнүн үйүнө, өзүнүн жубайына, өзүнүн баласына да татыксыз инсандарды көп байкайбыз. Мына ошол нерсени эмне себептен келип чыгат деген суроо ар бирибизде болсо керек. Ал эми хикаяга келе турган болсок, ошо айылды башкара албай, аягында айылды дагы чачыратып жиберет, колунан алдырып жиберет. Андан соң жок дегенде ушул үй бүлөмдү башкарсам деген учурга келгенде, үй бүлөсү эч ким ага көңүл бурбайт, эч ким сөзүн сөз катары мамиле кылып угуп койбогон учурга кезигет. Баласы дагы, аялы дагы, кызы дагы, жада калса үйдөгү ити дагы. Мына ушул нерсе катуу тийип, ойлонуп, өзүн өзү мен өзүм менен иштедимби, мен буларга үлгү боло алдымбы деген суроого келген учурда өтө кеч болуп калат. Жашы дагы картайып калган болот, колунан күчү кетип калган, канча кыйынмын деп мурдагыдай көкүрөк какса эч ким ишенбей калган болот. Мына ошондуктан абдан өкүнүп, мен баардыгын тескерисинче башкача баштасам болмок экен. Мен биринчи орунда өзүмдү башкарганды үйрөнсөм болмок экен. Өзүм менен иштеп, өзүм менен башкаларга үлгү катары көрсөтүп, сөз менен айтканга караганда бизге кеңеш айтып, анан бирөө акылдуу сунгандай сезилет баарыбызга, уккубуз келбейт ал нерсени. А бирок үлгү катары кыймыл аракетинен көрүп эле ошол инсандай болгубуз келет. Айтпаса дагы ал инсанды жакшы адам экенин баардыгыбыз билебиз. Анын артынан ээрчийбиз, ошол сыяктуу адамды ээрчите билгенди үйрөнүш керек экенин ал инсан түшүнөт. Ээрчите билиш үчүн
өзү менен өзүң иштешиң керек экенин, биринчи өзүңдөн баштала турган экенин айтат го, дүйнө менден башталат деп. Бул эң туура нерсе. Дүйнө бизден, сизден, ар бирибиздин мен деген сөзүбүздөн башталат. Менди өнүктүрсөк, менди өнүктүрүп, мен тартиптүү болсом, мен бактылуу болсом, мен башкага туура эмес мамиле кылбай ар дайым жылмайып жүрсөм, мен ушундай. Туурабы? Ошондуктан ушул өзүн өзү өстүрсөм, андан кийин үй бүлөмдү жакшы ар бирине көңүл бурсам, көңүл деген бул чоң нерсе, баарыбыз белгилүү. Көңүл бурсам, ар бирине тарбиямды татыктуу берсем, андан соң сыртка айылды башкарсам, андан районду, анан мамлекетти, анан империяны башкарганда туура болмок экен дейт да. Баардыгын чоң нерседен башка нерсеге кетип калгандан көрө, жеке өзүңдөн баштасаң, жана айтат го, даракты кесиш үчүн канча убактыңды коротуп, баягы балтаң курч болсо, 1 саатта кесип коесуң, эгер мокок болсо, баягы канча күн чапкыласаң деле мокок балта, мокок. Ошол сыяктуу эле 1 саатта кескидей балтаны курчутуш үчүн канча убакыт кетет. Ошондой убактыбызды коротуп, балтабызды курчутуп, өзүбүздүн билимибизди курчутуп, өзүбүздүн тажрыйбабызды кеңейтип, биринчи өзүбүздөн баштап, өзүбүздү өнүктүрүп, анан үй бүлөбүздү өнүктүрүп, андан кийин айлана чөйрөбүздү мына ошентип чоңоюп отурсак, биздин келечегибиз дагы, биздин жеткен кыялыбыз дагы биздин колубузга кармалып берет деген ушундай оюбуз бар. Туура айтамбы, достор? Эгер макул болсоңуздар, макулмун деп комментарийге жазыңыздар. Эгер макул эмес болсоңуздар, анда мен сиздерге дагы балким сиздердики туура болушу мүмкүн. Эч кандай каршылыгым жок. Сиздер менен мен бек турган кызы болдум. Кийинки эфирден амандашканга чейин саламатта болуңуздар. Эгер сиздердин дагы сурооңуздар бар болсо, ар бириңиздердин суроолоруңуздар сөзсүз түрдө жоопсуз калбайт. Ошондуктан кайсыл темада биз менен маек кургуңуз келет, биз менен пикир алмашкыңыз келет, суроолоруңуздар болсо сөзсүз түрдө бизге жазыңыздар. Инстаграм баракчабыз алдыда турат. Мына Инстаграмдан дагы байланышсаңыздар болот. Бизге жазылып, катталып, лайк басып, жакшы пикириңиздерди калтырып, бир жакшылыкты жайылталы деген тилек менен мына ушул ишибизди баштап атабыз. Сиздер дагы салымыңыздарды кошуңуздар деген суранычыбыз менен бүгүнкү программа